3 декабрь эл аралык майыптар күнү. Кайгылуу статистикага ылайык, дүйнө калкынын болжол менен 10% майыптыкка алып келген кандайдыр бир ооруга чалдыгышат жана бул дээрлик 650 миллион адам. Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын күнүнүн максаты учурдагы көйгөйгө коомчулуктун көңүлүн буруу, адамдардын кадыр баркын, алардын укуктарын жана жыргалчылыгын колдоо. Бул күнү ден соолугун мүмкүнчүлүктөрү чектелүү адамдардын интеграциясы жашоонун ар кандай аспектилерине алып келе турган артыкчылыктар жөнүндө маалымдуулукту жогорулатууга багытталган калкты маалыматташтыруу жүргүзүлөт. Бүткүл дүйнөлүк майыптар күнү бул майып адамдар жөнүндө көз карашын өзгөртүү жолу. Тилекке каршы, көпчүлүк аларды төмөн жана заманбап коомдо жашоого жөндөмсүз деп эсептешет. Бүткүл дүйнөлүк майыптар күнү бул стереотиптерди жок кылып, алардын көйгөйлөрүнө коомчулуктун көңүлүн буруп, алардын жашоо шартын жакшыртууга мүмкүнчүлүк берди. Майыптар конституцияга ылайык, албетте өлкөнүн бардык башка жарандары менен бирдей укуктарга ээ. Бирок алар өзлөрүнүн өзгөчөлүктөрүн кичинесинен эле сезе башташат. Алар башкалар сыяктуу эле өз үйүнүн короосунда сейилдөөгө, мектепке барууга, спорт менен машыгууга жана башкаларга катыша алышпайт. Бул күндү эң күчтүү жана ички чың көңүлү менен адамдардын күнү деп эсептеймин. Анткени алар күн сайын оорусу, коомдук пикири жана козголоңчул тагдыры менен күрөшкөн адамдар. Кыйынчылыктарга моюн сунбай, алардын айрымдары турмушта чоң ийгиликтерге жетишип, белгилүү атак даңктуу болгон учурлары көп. Улуу композитор Людвиг ван Бетховен дүлөй болгон, бирок бул кемчилик ага жолтоо боло албаган. Ал жараткан музыка дүйнө өлгөндө гана жок болот. Каалаган жаран майып адамдарга жардам бере алат. Каалуу эле болсо гана. Жардам дегенде көбүнчөбүз эле дароо материалдык жана акчалай жардам эсибизге түшөт. Моралдык жардам болсо эч кандай акчаны талап кылбайт. Болгону биздин адилет сөздөрүбүз керек. Майыптарга жашоодогу эң жөнөкөй нерселер жетишпей жатканын билгенде, ар бир адам таң калгандай абалда болот. Албетте, финансы маселеси маанилүү, андан качып кутулуу болбойт. А бирок жок дегенде, бир жылда бир интернатка келип, жалгыздыктан жадаган адам менен баарлашып коюу үчүн акча талап кылмак беле? Бир майып адам мындай сөздү айтыптыр. Кээде мен коляскада отуруп, көчөдөн жөн гана баарлашып бараткан адамдарды көрүп, булар кандай гана бактылуу адамдар деп суктанамын. Жалгыздык эмне экенин билишпейт. Билбей эле койсун. Бизде адамдар аз болсун. Күндө терезенин жанында отуруп, жашоонун баркын ошондо түшүндүм. Кандай гана сөздөр, кандайдыр бир философ сүйлөп жаткандай сезилет. Майыптарга жардам берүү ар кандай формада болушу мүмкүн. Эң башкысы, эгерде биз майыптарга жардам бергибиз келбесе, биз өзүбүздү алдабашыбыз керек. Убакыт жок, акча жок. Майыптарды өкмөт караш керек. Мунун баары реалдыкка байланышы жок шылтоо. Андан көрө мага баары бир деп ачык айталы. Үмүттөр жүрөгүңөрдү жылытсын. Күмөн күндөр кар эригенде эрип кетсин. Кыялдарга кадам таштай бергиле. Бутуңарды бажырайган гүл бассын. Үйүңөрдү жакшы маанай аралап, адамдар унутпасын силерди. Жашооңорду курбу курдаш каптасын. Ойлоруңар уча берсин көкөлөп. Кайнаган тиричилик жашоодо калтырбай эле назик жандуу адамды билем коркпойт алар эч нерседен. Максатына кадам шилтеп да жабай, сурабайт, ыйлабайт, алга гана баратат. Жашоонун алар билген кадырын айкөл адам болушат.